Достор, менин атым Акыбай. Мен азыр силерге кантип колду туура жууганды үйрөтөм. Алаканды самында, ичинда, сыртында манжаларды тыкачу, калтырбай бирин да. Бармактарды самында айланта, айланта, тырмактарды унутпа, болсун таптаза. Балдар, колуңарды туура жуугула жана досторуңарга да кантип жуушту айтып бергиле. Мен биринчи класстын окуучусу Аскаралиева Самира. Мен силерге азыр үлгү ырдар айтып берем. Дайранын көркү кемеде, баланын көркү энеде, акыл айтса тыңшабай, акмактын көркү жемеде. Эчкинин көркү төл менен, эгилдин көркү жер менен, эликтин көркү төр менен, эр жигит көркү эл менен. Ой, молодец. Атайдын талашы. Уй, ат, ит үчөөсү кимисин ээси жакшы көрөрүн талашып алышат. Албетте, мен жакшы көрөт, деди ат. Мен анын токойдогу отунун алып келем. Менсиз анын жумушу бүтпөйт. Андай эмес, мени өзгөчө жакшы көрөт, деди уй. Мен анын үй-бүлөсүн сүт менен багам. Жок, ырылдап ит. Мен анын короосун кайтарам, деди. Эртеден бери алардын талашын кожоюну угат. Эй, болбогон талашынайды койгула, сен мага керексиң. Ар кимиңер өз ишиңер менен баалуусуңар, дейт экен, а? Ушинтип айбанаттардын талашы бүтөт. Жактыбы жомок? Ооба. Түшүндүңбү, жомок? Өчүң төжелип келе жатты, жумушка чакырып калды конокко, чай иштеп кумурска, кичинекей тамак ашын түрдүүлөп, дасторконго жайнатып, кумурска чаяп келди, саморуна кайнатып, кичинекей чынысы, кичинекей табагы, кичинекей кумурска кыпындай да тамагы, буларды төкөрө албай бүркөлүп турду кабагы. Азамат. Гүлдөр карачы татына, кааласаң, көркүн көр. Жаныбарлардын талашы. Уй, ат, ит талашат. Ээси кимди жакшы көрөрүн биринчи айтат. Мен алардын жерин айдап берем. О неме. Эмнеге десе, ит менен уй, мен анын баласын сүйдүрүп беремин, анан токойдон отунун ташып беремин. Мени инип шаарга барат дегенде, анан уй айтат: Жок, ал мени өзгөчө жакшы көрөт», — дейт. Анан эмнеге десе, мен анын бүтүндөй үй бүлөсүн багам десе, сүт. Жок, мени, — деди уй. Мен анын бүткүл үй бүлөсүнү сүт менен багам. Жок, мени, — деди ит. Мен анын мал мүлкүн кайтарып берем. Булардын эртеден бери талашын угуп аткан кожоюну секин басып келди дагы, болбогон талашка Талашты. Талашты. Койгула. Койгула силер. Ар кимиңер өз Ар кимиңер өз ишиңер менен керексиң, баалуусуңар. Баалуусуңар. Ошон үчүн мага керексиңер, — деди. Мен болсо аларды коргойм, уру үйүнө кирбеш үчүн койлорун карайм дейт экен. А кожоюн болсо секин бекинип турат экен. Анан кийин секин басып келипчи, айтат экен: Мындай жалганды айтпагыла, — дейт экен, талашпагыла, — дейт экен. Анан кийин силер эмнеге талашып атасыңар, — дейт экен. Баарыңарды мен бирдей жакшы көрөм, баргыла, ишиңерди кылгыла, дейт экен. Ой, молодец. Тыңсыган киши Алдар көсөгө жолугуп калат экен. Кийин Алдар көсөгө жолуккандан кийин өзүнчө эле кыйын болобу мынтип айтат экен: Эй, Алдар көсө, кана, кыйын болсоң, мени алдачы, — дегенде, Алдар көсө мынтип алдайт экен: Мен алдай турган баштыгым үйдө калып калыптыр, келе, атыңды берип тур, мен неме, баштыгымды алып келейин, — дегенде, жанагы киши болсо макул болуптур. Анан кийин: Эй, кишим, алдайт деген ушугу да, — деп чаап кетип калыптыр. Карылардан калган сөз, калк ичинде калган сөз, арбын жомок болгон сөз, ат Көтөргүс. Ат көтөргүс толгон сөз, арсыздарга токтобой, азамат элге конгон сөз, эрендерден калган сөз, ээнчик кылып алган сөз. Жоого. Жоо аттанган баатырдын жан жөгөрү болгон сөз. Жөөкөрү. Жөөкөрү болгон сөз. Ата бабаларыбыз бата беришкенде: Арчадай өмүрлүү бол, Ысык көлдөй терең бол, арстандай кубаттуу бол, бакайдай акылдуу бол. Наркты. Наркты сактаган ата бол, салтты сактаган эне бол, — деп бата беришкен. Айта бер. Мен айбанаттардын талашын айтып берем, түшүнүгүмү. Айта бер. Ат, ит, уй үчөө ээсин ким жакшы көрөт экен айтат. Талашып кетишет. Талашып кетишет экен. Ошондо мынтет экен ат: Өзгөчө мени жакшы көрөт, мен анын жерин айдап берем. Жерин айдап берем, — дейт экен. Мени минип шаарга барат. Мени минип шаарга барат. Дегенде ким айтат? Ким айтат экен ошондо? Анан кийин уй мени жакшы көрөт экен, айтат экен. Мен анын сүтү менен үй бүлөсүн багам. Үй бүлөсүн багам дейт экен. Ит ырылдап айтат экен: өзгөчө мени жакшы көрөт. Мен Коросун кайтарам. Коросун кайтарам дейт экен. Малын кайтарам. Малын кайтарам дейт экен. Анан кожоюн угуп калып барганда секин келип болду, талашыңарды токтоткула. Өз талашыңарды токтоткула дейт экен. Ар бириң өз үчүн. Ар бириң үчүн. Өз ишиңер үчүн баалуусуңар. Өз ишиңер үчүн баалуусуңар. Дептир, а? Дептир. Сен гүлзарга теңештим, гүл багы бар түркүн, гүл менен теңештим. Ак гүлдөр, көк гүлдөр, асыра көп гүлдөр, кара жетатына кааласаң көркүн көр. Суу куям малында, сындырбай шагымда, абайкем сүйүнтөт, ал турса жанымда. Ак гүлдөр, көк гүлдөр, асыра көп гүлдөр, кара жетатына кааласаң көркүн көр.